Мындайда Матраимов менен көп айтышат да, ушу мени жакшы мамиледе болсо керек депчи. Мен Матраимов менен жакшы мамиледе болсом, жок дегенде, бир айда, же 2 айда бир телефон менен сүйлөшөт элем. Биз билбейбиз да сүйлөшөбүз. Жок, мен муну айтканым, мен болгонун айтып атам, Алла Тааланын алдында айтып атам. Же болбосо 3-4 айда, 5-6 айда бир жолугушуп чай ичет элем. Так? Анан ошондо аны менен макулдашып, акылдашып отуруп, ушу Матраимов менен жакшы мамиле деп айтса болот эле. Мен бүгүнкү күндө Матраимов менен өтө деле жакшы мамиледе эмесмин. Өтө деле аны менен тыгыз байланышпаймын. Көп деле сүйлөшпөймүн. Так? Мына акыркы телефон менен сүйлөшкөнүм январда болду. Ушу январда баягы майрамдарды куттуктоо маалында болду окшойт деп ойлойм да. Ошондо болду. А жолукканым где-то бир ноябрь, октябрда бир жолукканмын. 6 ай, 7 ай болду. Демек, менен аны менен тыгыз байланышым жок. Бул бир. Бирок мамлекет ушундай деңгээлде туруп, эгерде Матраимовду күнөөлүү болсо, эмне үчүн мамлекет ушуну аныктай албай атат? Эмне үчүн Матраимовдун күнөөлүү экендигин мен аныкташым керек? Эмне үчүн менден сурайсыңар? Матраев күнөөлүү эмеспи деп. Мен Матраевдин күнөөлүү экендигин, уурдабагандыгын кайдан билем? Мен кайдан билем? Эгерде Матраевдин уурдагандыгы анык болсо, күнөөлүү болсо, аны айтып алып чыгыш керек коомго. Алып чыгыш керек. Мына сиз мага айтыңызчы, Матраев ушул жерде ушунча уурдады, мындай кылды деп. Мен алып чыгайын. Мамлекет муну аныкташ керек. Мамлекет ушуга кызыктар болуш керек. Мамлекет коомдогу пикирлерге кызыктар болуш керек. Мына мамлекеттин негизги милдети. Эгерде мамлекет, коом мени ташиып ушундай күнөөлүү, ташиып ушундай коррупционер десе, значит мени изилдеп алып чыгыш керек. Мамлекет буга кызыктар болуш керек. Муну жеке адамдар, мен же сиз журналисттер, азаттыгың болобу, башкаң болобу, алар толгон токой нерсени, ушак нерселерди токуп эле, айтып атышат да. Бирок нагыз коррупционер экендигин, нагыз уурдагандыгын айта албай атат. Укук коргоо органдары жасаш керек да. Эми укук коргоо органдары жасайбы муну? Же мамлекеттик башка органдар жасайбы? Бирок негизинен мамлекет буга кызыктар болуш керек да. Андай болсо, бул ысымдын кыргыз саясатына таасири канчалык? Бул өзүнчө эле бир феномен болуп баратат. Мен ачык айтайын, Матраимовдун кыргыз саясатына таасири өтө чоң. Эмне үчүн муну жашырышыбыз керек? Мына кыргыз саясатчылардын кайсы депутатты караба, кайсы саясатчыны караба, элди караба, кимден сурасаң Матраимовдун таасири чоң экендигин билет. Бирок айтышпайт. Жашырышат, андай кылбаш керек. Туура таасири чоңдугун биз ачык, айкын, чындыкты айтабыз десек айтышыбыз керек. Таасири чоң. Бүгүнкү күндө ошол кайсыл бир партиялардын кетип аткан шайлоого ошол Матраимовдор аркылуу даярданып кетип аткандыгы дагы чындык. Мисалы кайсы партиялар? Мен угушумча Мекеним Кыргызстан. Мекеним Кыргызстан бүгүн партиясы бүгүнкү күндө мен угушумча, муну мен тастыктап, документаль тастыктап бере албаймын, дагы бир жолу айтайын. Мекеним Кыргызстан бүгүнкү күндө ошол Матраимовдордун таасири алдында саясатчылар чогултуп атат деп атат да. Мына уксаңыз. Каныбек Капашевич деген өтө сонун Иманалиев деген депутат бар. Негедир ал киши Чурга барып Мекеним Кыргызстан кирип кетти. Эмне үчүн? Мекеним Кыргызстан менен байланышы бар беле. Мекеним Кыргызстанга вдруг Мирлан Бакиров деген жөнөкөй эле депутат. Эл арасында таасири деле чоң эмес. Эл арасында бир кыйын деле эмес. Эл арасында аны уккан деле адам жок. Мирлан Бакиров деп айтыңызчы, азыр барып Нарынга барып айтың, Таласка барып айтың, Жалал Абадка барып айтың, Баткенге барып айтың. Мирлан Бакиров деп айтсаңыз даже айтат, бул каяктан уктум эле бул атты дейт. Ким эле бул дейт. Ал адам барып эле Мекеним Кыргызстандын бүгүнкү күндө төрагасы болуп калды, лидери болуп калды. Бул эмнени билдирет? Биздин Кыргызстанда чыныгы лидерлер эмес, жасалма лидерлер көбөйүп кетти. Биздин Кыргызстанда чыныгы элиме күйүп, жериме күйүп, иштейм, чуркайм, Кыргызстанымдын ар бир метр жери мен үчүн кымбат деген адамдар эмес. Алар эмес. Жок, мен коррупцияга берилем. Мен сатылам. Мен жалган лидер болом. Мен элди алдайм деген адамдар баалуу болуп кетти. Мына биздин кыргыз коомубуздун бузулушу. Кыргыз саясат коом эмес бул даже. Бул кыргыз саясаттын бузулушу болуп атат. Бир кыргыз саясат ушундай бузууга алып келдик.
Мына айтыңызчы, қарасаңыз, бир эле депутат бүгүнкү күндө ар созуфта ар түрдүү партия менен шайлоого барат. Эмне үчүн? Ал партиянын өтүшүнө көзү жетет. Ошого акча төлөйт. Же ошо менен эптеп илешип барат. Кече СДПК менен барган 10-жылы, 15-жылы, то есть 10-жылы ата журт менен барган, 15-жылы СДПК менен барган, бүгүн дагы башка партия менен кетип атат. Мындай саясатчылар толуп атпайбы? Саясатчылар бүгүнкү күндө бирине бири өтүү, же бири-бирин сатып кетүү, бири-бирин таштап кетүү, башына оор кыйынчылык түшкөндө аны тебелеп өтүп кетүү. Бул деген жөнөкөй эле бир сөз болуп калбадыбы? Бул деген баалуулук болуш керек. Бул деген баалуулук болуш керек. Мен эгерде бир партияны таштап экинчи партияга өтүп кетиш үчүн мен үчүн өтө чоң веский основание болуш керек. Мен ошону шайлоочуларга түшүндүрө алышым керек. Мен бир эле адамды мына Каныбек Капашевди мисал келтирдим. Эми, например, Каныбек Капашев менен өтө жакшы мамиледемин. Мен ачык айткан адам катары, мен ошону түшүнгөн жокмун да. Анан кийин мекеним Кыргызстанга лидер болбой турган, лидерлик кылып, мамлекеттик чоң саясатты жетектеп кете турган адам, андай адам эмес адамдын лидер болуп калганына таң калдым да. Таң калдым. Мен түшүнөм, эгерде республика партиясына ким мына Бабанов лидер болуп калса таң калбаймын. Так. Башка бир СДПК партиясына, например, ошол жердеги аттуу баштуу адамдар, ошол эле Атамбаев лидер болуп калса таң калбаймын. Же болбосо мына бир бол партиясынын лидери Сулаймановго мен таң калбаймын. Өнүгүү партиясынын лидери Төрөбаевго мен таң калбаймын. Себеби бул балдар өздөрүн жасаган балдар. Ошол эле Сулайманов, ошол эле Төрөбаев, ошол эле Бабанов, ошол эле Келдибеков, ошол эле Мадумаров, ошол эле Текебаев, булар өздөрүн жасаган балдар да. Өздөрү саясатка умтулуп, кайсыл бир деңгээлде саясаттын өздөрүнүн атын жасаган балдар да. Ал эми азыр аты жок, жыты жок эле. Мына азыр дагы бир партияны алып чыгып атышат. Бул бийликтин партиясы бир партияны алып чогултуп атышат. Ал жерде ким лидер болот? Мен карап отурам. Биримдик жөнүндө айтып атасызбы? Аз биримдик партиясында ким лидер болот? Мен ошону карап туруп күлүп отурам да. Ким лидер болот экен? Мына эртең шайлоо келатат. Мен шайлоого барамбы, барбаймбы? Партияны жетектеп барамбы, жетектеп барбаймбы? Бирок мен чындыкты бетине айтып коюшум керек. Бүгүнкү коомдук саясий коом өтө бузулду. Өтө чоң бир кескин жаман нерселерге кабылдык да бизчи. Ошон үчүн кескин өзгөрүүлөргө барышыбыз керек биз. Кескин өзгөрүүлөргө барышыбыз керек. Бүгүн элибиз ушуларга жок деп туруп, крест коюш керек да. Крест коюш керек. Ошондо өзгөрөбүз. Анан кийин жанагы эле акчага берилип кетсек, туура өткөн шайлоодо 1000 сомдон берсе, азыр 5000 сомдон берет. 5000 сомдон ар бир шайлоочуга бергенге бир же эки эле партиянын күчү жетет. Биздин, например, күчүбүз жетпейт. Мен ачык эле айтайын. Биз такыр акча таркаткан эмеспиз, азыр дагы таркатпайбыз. Бул не из-за того, что там денег нет. Нет. Акча мүмкүн табабыз.